Дүйнөдөгү бардык элдин ыйык көргөн тили бар. Ошол тилди сыйлаш үчүн опол тоодой дили бар. Кыргыз тили бизге керек, биз кыргыздын уулубуз. Эне тилди сыйлай билген жаңы доордун муунубуз. Урматтуу мекендештер, жалпыңыздарды эне тил майрамы менен Кыргызстан улуттук электр тармагы ачык акционердик коомунун жана жеке өзүмдүн атымдан куттуктайм. Кыргызстаныбызда асманыбыз ачык болсун, элибизде тынчтык болсун. Эне тилди энекемдей коргоймун, энекемдей эртеңкимди ойлоймун. Ыйык туткан эне тилди ардактап, душмандардай алсыз өзүм болбоймун. Мөндүрдөй сабалаган акын тилим, мөңгүдөй ай асманга жакын тилим, машакат мүшкүл тарткан заманда да майдалап бөлүнбөгөн улуу тилим. Мага жашоо өмүр берген адамды кыргыз тилде атап келем энелеп. Тил бар үчүн жашоо аталып, тил бар үчүн ата мекен керемет. Эне тилде ой жүгүртөм, сүйлөймүн, канат созо ай ааламга күбөлөймүн. Аалам менен алакалар түзүлүп, эне тилди энекемдей сүйөмүн. Мекен менен эл жүрөгү бир согуп, тил тутантты алоолонгон өрт болуп, тил аркылуу бир киндикке туташты азыркы муун, эртеңки муун, эски муун. Эне тилди мен ардактап, туу тутуп, тилим менен келе жатам мен утуп. Жоолашканга сүр берем дайыма, эне тилди өз үйүмдө кут тутуп. Эне тилим кубат берчү куралым, өзүң менен сыймыктанар убагым. Керек болсо берер эле жанымды, жан ордуна келет тилди сурагым. Кырандай кызыл гүлдөй өскөн тилим, кыяндап жамгыр болуп төккөн тилим, улуттун өргүп чыккан башатына уюган алтын сымал чөккөн тилим.